Арча Бешиктен, селекцияга жакын жерден, газ, канализация, трехфазка, баардык коммуникациялар кирген мощный вариант чыкты, туугандар. Ориентир: Күйүков көчөсү менен Муромская көчөлөрүнүн кесилиши. Так дареги Сары Өзөн 18 деп 2xтен издеп келесиздер. Дал мына ушул жер. Мектеп, бала бакчадан такыр маселе жок. Бул жакта өзү дагы бала бакча, селекциянын мектеби, андан ары болсо эң чоң стадион, Евразия паркына дагы жакын болуп калат. Көрдүңүздөр, жол тарабынан 17,5, узунунан 32 болуп калат. Дарбаза болгон, төрт тарабынан тосулган. Бул жагынан болсо брусчатка, навестери болгон, фундаменти дагы бийик, фасаддары толук түрдө бүткөн. Бул жакта негизги эшиктен киргенден кийин эле коридор болуп калат, туура барганда жалпы санузел. Бул эшиктен киргенде узунунан кенен холл, сол жагында бир бөлмөсү бар, бул жагында эки бөлмө. Бул жагында киргенде эле терезеси күнчыгыш жакты караган бир бөлмөсү бар. Ал эми бул бөлмөдөн болсо зал катары. Азыркы учурда сабак болуп атат, ошон үчүн кирген жокпуз. Арт жактагы зданияда чыгып кетсе болот. Ал эми экинчи этаждан чыкканда эле бул жагында болсо бир бөлмөсү бар, терезеси күн чыгыш жакты карайт. Ал эми коридордон туура барганда чакан кладовкасы, бул жакта болсо балдар уктаган мына ушундай бөлмөсү дагы бар. Бул жактан киргенде көрдүңүздөр, туугандар, аянтчасы, балдар ойноо аянтча, мына ушундай бүт баардык оборудованиясы менен. Бул жакта эки кабат здание, астында болсо ашкана бөлүгү. Киргенде эле кенен коридор, сол жагында ашкана бөлүгү, ашкана эмеректери бүт баардык шарты менен. Ал эми оң жагында болсо топка бөлүгү бар. Бул жактан дагы азыркы айткандай бөлмөгө кирип кетсе болот. Экинчи кабатта болсо жумушчулар уктаганга жакшы шарты менен үч бөлмө, баардык шарты менен бар экен. Издеп жүргөндөр, баасы 173 000 доллар, дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Документтен эч кандай маселеси жок, кызыл китеп, техпаспорт, трехфазканын документи, баардыгы колдо. Чалыңыздар, жаккан болсо сүйлөшүп сатып алыңыздар.